Аларды каргышка калтырган Кудайым асыра. Баарыбызды кыяматка чейинки келчү урпактарыбызды намазыбызды чындап окуп, Алла Тааланын кепилдигине жетүүчүлөрдөн кылсын. Жамаат, эми азан болгонго чейин эскертип коюңуздар, суроолорго жооп берели. Апам, уруксатпы? Жана биринчи кагаз менен жазылган каякта болобу? Окусам бериңиз, анткени эң биринчи ошол адам берди да суроосун. Атайын мээнет кылып кагазга жазып кетти бул адам. «Ассаламу алейкум, устаз», — дейт. Алейкум ассалам. «Мен Кыргызстанда туруп, Американын ичинде жүргөн трактарга, фураларга жүк таап берем, диспетчер болуп иштейм. Айдоочуларым дагы мусулман. Биз алкоголь жана чочко этин ташыбаганга аракет кылабыз. Суроо биякта туруп, азыр айта берип: Америка Дарул Харбка киреби?» Дарул Харб деген мусулман эмес өлкө. Үчкө бөлүнөт: Дарул Ислам, экинчи Дарул Куфр, Дарул Харб. Эми Дарул Харб менен куфр экөө окшош эле болгон. Дарул Харб — мусулмандарга душмандыгын ачык көрсөтүп тургандар деген сөз. Дагы анан келишим түзүлгөн өлкөлөр бар, азыр аны айтпай турам, Дарул Ахд деп коет. Дарул Харбка киреби? Кирет. Дарул Харбка кирет Америка. Жана биз харам продукция ташысак болобу? Дарул Харб, имам Абу Ханифа рахимахулла сүткорлук жүрбөйт, эгер мусулмандын пайдасына чечилсе, мыйзам бузулбаса деген. Калган окуучулар арам болот деген. Сиз эң жакшысы Дарул Харб болгону менен арам продукциядан алыс болгонуңуз жакшы деген. Мусулман кыргыз балдар иштеп атабы аракты ташып? Аракты ташып, продукцияны ташуудан этият болуңуз, себеби ошолорго көп акча беришет. Бул суроо Муса пайгамбардын доорунда дагы жөөттөр убагында Аллах Таала сабыр, суббота, ишемби күнү балык уулабагыла деген сыноо. Алар балык менен жан көргөн да, деңиз болгон. Анан кызыгы, кечирип коет. Аллага миң мертебе шүгүр. Караңызчы, ушул сууга канчалык калыс бетин жууп атсам, биз деле сабак чаңкап отурабыз, суу сап иче берет экенсиң. Менин бетимди карап дебеңиз, кечирип коесуз. Алланын суроосу: ишемби күнү балыктар жээкке чейин келет эле, деңиздин жээгине, жакасына. Көз көрүп турат, бирок Кудайдын буйругу бар, тыюусу бар, уулабагыла, кармабагыла деген. Ишембиден тийтен кетип калат, табыш кыйын болот. Бул сыноо. Арам нерсеге көп төлөп берет, бул сыноо. Бирок маселе акчанын көптүгүндө эмес, аз болсо да анын адал, мыйзамды бузбай, берекелигинде. Аллах берекени азга каткан. Уктап калсаңыз, түшкө чейин анда окусаңыз, анда эки рекет сүннөтүн, анан баштаңыз. Пайгамбарыбыз. Лейлатул. Кошкон айтып берет, уктап калганда.